Маанилүү тармагы билим берүү системасы экенин эске алып. Кыргыз Республикасынын билим берүү кызматкерлеринин кесиптик майрамына карата Ош технологиялык университетинин гуманитардык технологиялык колледжинде майрамдык иш чара өткөрүлдү. Иш чараны педагогика жана котормо иши предметтик циклдык бирикмеси уюштурду. Майрамдык салтанатты гуманитардык педагогикалык жана IT технологиялар бөлүмүнүн башчысы Зикирова Гүлайым жана предметтик циклдык бирикменин жетекчиси Мамасадыкова Кенжегүл ачып беришип, кесипкөй мугалимдерге ыраазычылыктарын билдирип, студенттерге чыгармачылык ийгиликтерди каалашты. Жаш башын сурап, сен эмне кыласың? Бар, алдагы тиги башка окуучуларыңды барып окута бергин. Бул эмне дегениңиз? Жетим кыз окубасын деген закон бар бекен? Закон поконуң менен ишим жок. Байкап сүйлөңүз. Бул кыз сизге кереги жок болсо, кеңеш өкмөтүнө керек. Иш чаранын жүрүшүндө педагогика жана котормо иши адистигинин студенттери тарабынан даярдалган концерттик программа көрсөтүлдү. Майрамдык кечеде ар улуттун бийлери, оондуу ырлар, сахналык көрүнүштөр жана көркөм окуулар аткарылып, жалпы көрүүчүлөргө көтөрүңкү маанай тартууланды. Айтканыңды аткарбай, абдан тетик жан элем, жазбай эсеп чыгарбай, жадатып да жүрчү элем. Агайлар, агайлар, акылга нур чачтыңар, адам болсун деп жүрүп, агарганго чачыңар. Эжелер, эжелер, баштан өткөн күндөр, сабак бериң деп жүрүп, саргайганга өмүрлөр. Бул майрамдык иш чара билим берүү тармагындагы кесип ээлерине болгон сый урматты билдирип, жаш муундун мугалимге болгон ыраазычылыгын жана чыгармачылыгын чагылдырды. Жагаңдын топчуларына чейин эркелете салам. Кыя албай турдум. Мен сени өмүрү жанынан алыс чыгарбас элем, Алтынай. Бирок кантейин, менин билимим жетпейт. Окуунун чыныгы жолунан сени кайтара албайм.